Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Машалла. Сатууда, туугандар, мына ушул Евро деген кайманаты бар өспүрүм чыгат. Жазга кунан чыкма жашы, туугандар, жазга буюрса 2 жаш чыгат экен. Россиядан келген экен. Ден соолугуна келсек, ден соолуктары жакшы экен, буттары таза, жеп ичкенине буюрса жооп дейт. Азыр өспүрүмдү жакшы ары бери бастырып көрсөтөлү. Кимге жаккан болсо, ар дайымкыдай номерлерди астына калтырабыз. Айт! Өйдө бастыр, өйдө бастырчы. Баскандарын көргүлө. Давай, ылдый бастыр. Айт, жаныбар. Ай, жаныбар, мына. Сын сыпаты өтө жакшы экен тайдын. Кыймыл аракеттери жайында, туугандар. Иса, бою канча чыгат мунун? Бою 1,60. Бою 1,60пы? Бою 1,60 дейт. Жаныбар. Бою 1,60 экен, туугандар, өспүрүм. Азыр баасын да сурап көрөбүз. Мунун породасы кандай? Арада билбейм, мен эле ошо орловский деп турам. Породасын анык билбейм дейт, бирок орловскийлердей дейт. 2900. Баасы канча? 2900 доллар. 2900 доллар экен, туугандар. Кеми бар экен. Доставкалар бар дейт, туугандар, бүт жака дейт. 2900гө баасы тарт жазылды. Астына жазып калтырабыз. Жаныбар. 2900гө коюлду. Номерлерди астына калтырабыз, туугандар. Кимге жаккан болсо, кайрыласыңар номерлерге.